12 жаштагы эселекти зордуктаганга шектелген зөөкүр кармалды. Бишкекте 12 жаштагы кызды зордуктаганга шектелип, 34 жаштагы жаран кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин баспасөз кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда ушул жылдын 5-октябрь күнү милицияга 12 жаштагы кыздын зордукталгандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Алгачкы иликтөө иштери учурунда 5-октябрь күнү кечки саат 6-дан 7-ге чейинки убакытта Чоң Чүй каналы менен Шопоков көчөлөрүнүн кесилишинде белгисиз эркек 2007 жылы төрөлгөн кызды зордуктагандыгы аныкталган. Издөө иликтөө иш чараларынын жүрүшүндө милиция кызматкерлери тарабынан жогоруда кылмышка шектелип, 10-октябрь күнү 1985 жылы туулган Өзбекстандын жараны кармалып, күнөөсүн толугу менен мойнуна алды. Ал Бишкек шаарынын аймагында убактылуу жашап, курулушта иштеп жүргөн. Анын мурда Өзбекстанда бейбаштык беренеси боюнча соттолгону аныкталган. Аталган факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине зордуктоо беренеси боюнча катталып, учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Булак, Назар Ньюс.кг.